Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллах. Пайгамбар алейхиссалату вассаламдын бир хадиси бар, эмне дейт? Куллу маулудин юладу алал фитра. فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. Төрөлгөн ар бир наристе, төрөлгөн ар бир наристе таухидти, таза болгон таухид динин кабыл алууга ыңгайлуу болуп жаратылат дейт. Башкача айтканда, эч бир бала төрөлгөндө атеист болуп төрөлбөйт. Төрөлгөн бала сатанист болуп төрөлбөйт. Төрөлгөн бала теңирчи болуп төрөлбөйт. Төрөлгөн бала капыр болуп төрөлбөйт. Төрөлгөн бала мусулман болуп төрөлбөйт. Төрөлгөн бала ыймандуу болуп төрөлбөйт. Таухидти кабыл алууга таптаза болуп төрөлөт. Юладу алал фитра деген сөздүн биздин акыйдадагы мааниси бул. Кийин атасы эмне кылат? Ау юхавиданихи, аны эмне кылат? Же яхуди кылып коет. Ау юнассиранихи, же аны христиан кылып коет. Ау юмаджисанихи, же болбосо аны отпараст кылып коет. Же желерди өзүң толтура бер. Же атеист кылат, же сатанист кылат, же теңирчи кылат, же тиги кылат, же бул кылат деген сөз. Аалымдар айтат, качан ошол адам баласынын фытраты, табиаты, таухидти кабыл алуу табиаты, тазалыгы, башкача айтканда, булганган болсо, ошондо же христиан, же яхуди, же теңирчи, же атеист, же башкасы болот дейт. Бунун эки мааниси бар деп айтышат аалымдар. Демек, бул жерде хадисте айтылган нерсе ата энесинин бала тарбиясын, иман тарбиясында өтө чоң бул ролу бар деген сөз. Туурабы, туура эмеспи? Эгерде ата имансыздыкка тарбия кылып аткан болсо, бул хадис боюнча, демек, имандуулукка да эмне кылат экен? Тарбия кылат экен деген сөз. Сен мусулман ата катары балаңды эмнеге тарбия кыласың? Иманга тарбия кыласың. Бунун эки түрдүүсү болот дейт. Бул хадисте мусулманчылыкка тарбия эмес, башка болгон бир жолдорго тарбиянын эки түрдүү мааниси бар. Бир түз эле мааниси бар дейт. Атасы жөөт болот, жөөттүккө тарбия кылат, атасы христиан болот, баласын христиан кылат, атасы отпарас болот, баласын отпарас кылат, атасы атеист болот, аны атеист кылат, атасы теңирчи болот, баласын теңирчи кылат. Бул түзмө түз мааниси. Экинчи мааниси баласын атеист бар болгон, теңирчи бар болгон, жөөт бар болгон, христиан бар болгон, капырдык бар болгон, сатанизм бар болгон, түшүнүктүүбү, жана башка түрдүү пикирлер бар болгон коомчулуктун ичине баласын таштайт дагы, ал жерде эмне кылгандыгын, кандай болгондугун, ким менен жүргөндүгүн, ким менен маек куруп жаткандыгын, кимдин сабагын угуп жаткандыгын, ким менен достошкондугун, кимдин китебин окуп жаткандыгы менен алектенбеген ата болуп эсептелет. Экинчи мааниси бул. Көбүбүз, туугандар, көбүбүз экинчиге кирип кетип атабыз, Кудай сактасын.